Эльвира Амракулова Өзгөн районунун жазы айылдык кеңешинин депутаты. Үчүнчү ирет шайланып келген депутат мурунку чакылышта төрагынын орун басары катары иштеп, бардык тармактарга өзүнүн салымын кошуп келди. 6-чы сазыфта мен бир гана аял болуп шайландым да. Анан ошондой деле эркектер менен таймашып, көп көйгөйлөрдү чечип аттым айылдагы. Чындыгында бир гана социалдык эмес, бир гана этикалык эмес, жанагы башка тармактарды дагы кароого аракеттендим. Жанагы айылдын көйгөйлөрү көп, асфальт жолдоруна, таза сууларга киришип аттым, жолдорубузга киришип аттым. Тротуарларды курайлы, детский площадкаларды курайлы. Анан дагы аялдарды көбүрөөк суроолоруна көңүл бурайлы деп өзүмдүн салымымды кошуп аттым деп айта алам. Кыргызстанда айылдык кеңештин депутаты болуп 5300 аял талапкерлигин койдум. Өлкө боюнча 420 айылдык кеңешке 7560 депутат шайланышы керек. Анын ичинен аялдар үчүн 2900 квота бөлүнгөн. Шаардык кеңешке болсо шайлоо партиялык тизме болгондуктан аялдар үчүн 30% квота каралган. Ал эми айылдык кеңештин депутаттары өзүн өзү көрсөтүү менен мажоритардык системада шайланат. Буга чейин аял депутаттардын саны 9%гана түзгөн. Мындан улам аялдарда дагы 30% квота киргизилген. Учурда аялдар үчүн бөлүнгөн 2900 мандатка 5300 талапкер атсалышты. Аялдарды коргоо борбору коомдук бирикмесинин өкүлдөрү бул ирет жергиликтүү кеңешке аялдардын 38%га жакыны депутат болуп келгендигин айтышты. 7560 депутат шайланмак, ошонун 38% аялдар үчүн резервке борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан бекитилген. Анан азыркы учурда ошол жергиликтүү айыл кеңештерге шайлоолордун дагы жыйынтыгы чыгып бүтө элек. Мен азыр эле жарым саат мурда эле ошол борбордук шайлоо комиссиясы менен сүйлөштүм. Дагы ошол 1-2 жерде жыйынтыгы чыга элек, ошондой жанагындай талаш тартыш маселеси бар. Анан дагы 1-2 жерде дагы балким шайлоо жокко чыгарылып калышы мүмкүн экен да. Анан ошон үчүн биз толук кандуу маалыматты борбордук шайлоо комиссиясы өзү бергенден кийин беребиз. Азыр болсо болжолдуу 37% аялдар ошо шайланган бар. Жергиликтүү деңгээлде аялдардын саясатка катышуусун кеңейтүү иш-чарасынын алкагында аялдардын көйгөйлөрү тууралуу да сөз болду. Анткени кыска аралыкта Ош областы боюнча эле аялдарга болгон зордук зомбулуктун көрсөткүчү 150%ден ашты. 3 айында эле зордукто 13 учур болуптур, кыз ала качуу 6 учур болду, үй бүлө зомбулуктары 152 учур болду да. Бул боюнча биз азыр райондордо жүрөбүз. Ар бир анализ деп ар бир үй бүлөгө барып мониторинг жүргүзүп атабыз. Эмне себептен ошондой случайлар болуп жатат? Аялдардын чечим чыгаруудагы ордуна токтолуу менен алардын бардык маселеде катышуудагы жыйынтыктары айтылды. Бул ирет аялдардын укуктары менен мүмкүнчүлүктөрүнүн кеңейишине жигердүү катышкан шайлоо өнөктүгүнүн алкагындагы иш-чаранын жыйынтыктары жакшы көрсөткүчкө ээ экендигин адистер айтышат. Чынында 30% квота 2019 жылы мыйзам кабыл алынгандан бери биринчи жолу болуп атат. Бул биринчи сары айыл өкмөтүндө сарууда болгон. Андан кийин ушул массалык түрдө быйыл болуп атат 11 апрелде. Чынында ушул 30% квота боюнча мыйзамдагы өзгөрүү айылдардын ушул жергиликтүү кеңештердеги бул шаардык болотпу, айылдык кеңештеги мындай санын көрсөткүчтүк санына аябай чоң мындай өзгөртүүлөрдү киргизди да. Көптөгөн айымдар өттү. Чынында азыр акыркы жыйынтыктар борбордук шайлоо комиссиясы тарабынан бериле элек, бирок бул сан 30%дан көбүрөөк болот. 36-37 балким жетип калат. Айылдык кеңештин депутаттыгына аттанган талапкерлердин жалпы саны 18772 жеткен. Мындан сырткары 28 шаардык кеңештин шайлоосуна 59 партия катышкан. Жарышка чыккан саясий уюмдардын эң көбү Бишкек шаарында 25, ал эми эң азы болсо Көк Жаңгак шаарында болгон. Катышуучулар аялдардын саясаттагы ордун белгилөө жана социалдык мааниси зор мыйзамдардын кабыл алынышына катышуу боюнча өз ара пикир алыша турган чоң аянтчага айланып калгандыгын белгилешти. Гүлжана Жыматова, Бектур Калыбек уулу, Ош шаары.